Интернет сайттардан алынган маалыматтар менен тааныштырып, Ош ТВ телеканалында кайрадан сайтка бар түрмөгү өз эфирин баштайт. Аны мен Нурдөлө Таштанбекулу алып барам. Саламатсыздарбы? Бишкекте тазалык муниципалдык ишканасынын кызматкерин унаа сүзүп кетип, ал каза болуп калды. Маалыматты Супер КЖ'ге маркумдун кесиптештери тастыктады. Маалыматка ылайык, кырсык кечээ күнү болгон кечки саат 20 чамасында 1-май районундагы Профсоюзная көчөсүндө болду. 36 жаштагы жумушчу каза тапкан, анын артында 3 баласы калды. Унаанын айдоочусу милиция кызматкерлери тарабынан кармалды. Алдын ала маалыматтар боюнча унаа катуу ылдамдыкта келе жаткан, көз жумган кызматкер дээрлик 20 метр аралыкка учуп кеткен. Кыргыз алтын ишканасынын афинаж заводунан табылган алтын боюнча сотко чейинки териштирүү башталды. Башкы прокуратуранын маалыматына караганда 2018 жылдын сентябрь айында заводдо тактоо иштери жүрүп жатканда имараттардын биринен желим баштыкка оролгон салмагы 1632,1 граммдык сары түстөгү металл табылган. Бирок технологиялык иштетүүгө жөнөтүлгөндө анын салмагы 1611,2 грамм, башкача айтканда дээрлик 21 граммга кем жазылган. Чүй облусунда каракчылыкка шектелип 4 бала 1 кыз кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук милиция кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Аламүдөн районунун ички иштер бөлүмүнө 5 күнгөй айылынын 23 жаштагы тургуну кайрылып, аны 20-22 жаштагы 5 белгисиз адам карактап кеткенин билдирген. Анын айтымында ал 5 күнгөй айылына кетүү үчүн шаардагы көчөлөрдүн биринде турган. Ошол маалда Honda Fit үлгүсүндөгү унаа токтоп, аны жеткирип коюуну сунуштаган. Анын ичинде жаш балдар болгон, бирок алар Аламүдүн районундагы көчөлөрдүн биринен токтоп, аны белгисиз курал жана бычак менен коркутуп 20,000 сомдук iPhone үлгүсүндөгү телефонун тартып алышкан. Сирияга жихатка барууну көздөгөн Баткен облусунун тургуну кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети кабарлады. Аталган жаран Кыргызстандын аймагына тыюу салынган эл аралык террористтик уюмдун рекурттарынын кылмыштуу иштерине бөгөт коюу жана табуу боюнча өткөрүлгөн контртеррористтик иш-чаралардын жүрүшүндө кармалган. Баткендин тургуну КМШ өлкөлөрүнүн биринде эмгектенип жүрүп, социалдык тармактар аркылуу МТО эмиссарларынын таасирине кабылып, алгачкы жоокердик даярдыктан өткөн. Кармалган адам улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бишкекте 8 март айымдардын эл аралык майрамында аялдардын тилектештиги аттуу чапанга жамынган жүрүш өткөн. Анда кыз келиндердин укуктары эмес гей парад орун алган. Коомчулук мындай акциянын максатын улуттун уңгусуна балта чапчуу баскынчылык катары сыпатташып, митингке уруксат бергендер менен ага катышкандарды сынга алышкан. Натыйжада митингде сөз сүйлөп активдүүлүгүн көрсөткөн саясатчылар Равшан Жээнбеков, Эдил Байсалов, укук коргоочу Рита Карасатованын дарегине ачуу сын пикирлер арбын айтылды. Карасатова болсо тынымсыз коркутууга кабылганын айтып чыкты. Ош облусунда кургатылган жемиштерди мыйзамсыз ташыган факт катталды. Бул тууралуу бажы кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Баткен Ош жолунан Mercedes-Benz 311 Sprinter унаасы кармалып, андан 160 куту, башкача айтканда 2800 килограмм мейиз, 6 кап тазаланган бадам табылган. Ошондой эле Touch Color Pink сода маркасындагы 60 килограмм жыт берүүчү тамак аш кошулмасы табылган. Кургатылган жемиштердин жалпы суммасы 640,6 000 сомго бааланып жатат. Учурда аталган ишке тиешелүү материалдар Ош облустук прокуратурасына өткөрүлүп берилди. Интернет сайттардан алынган маалыматтар ушуну менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы сайттан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.